жаныңда адамдарды қарап тұрыш керек екен да, потому что орысша можно, да, дұрыс сөз айтып қояйын. Мы все мечтаем о Человеке-пауке, но не замечаем о Питере Паркере рядом депчи. Что-то алдыда қызық бірдемелер болчу дай. Жашоодо өзүмө жаккан гүлдү аябай издедим да. Бирок жанымда отурганын көрбөптүрмүн да. Почему нет? Биз Фатима көз сүйлөшүп көгүнгө да мисалы үчүн. Турабы? Фатима сонун кыз экен, бой десең бой, жүз десең жүз, акыл десең акыл, бат ар бар экен да. Болгону биз жаныбызда бактыбызды көрбөй, ал ыздан истейт экенбиз да. Жашоодо негизи ар кандай нерселер боло берет экен. Бактыңды мындай ар кайсы жактан да издесең, бирок если бир кыз бактын болсо, может могу кыз жээктей болуп жанымда деле отуруп калышы мүмкүн дегендейчи. Ошондой эле мен өзүмдүн бактымды күтөм. Сен дагы мага подкат кылып айтып. Кандайсыздар достор, баарыңыздарга салам. Биз канча эфирден бери мынакей калып жанымдан чыкпай, жанына отурат, магниттей жабышпай, өзүнчө отур. Мага талапкерлер келгиле, калыптын ордуна талапкерлер отургула жанына. Жок, негизи жабышпай эле экөөбүз мындай магнит болуп калган. Сен темирсиңби, мен магнитмин түшүнбөй атам. Или мен темирмин, сен магнитсиңби түшүнбөй. Жыгачсың. Мен жыгачпын, сен жыгач тартып отурган магнитсиң да эмечи. Ошондуктан мен талаптарыма туура келген талапкерлерди күтөм. Калыптын ордунда силер отургула. Бизде азыр таанышуу жүрүп атат. Эми буюрса баарын эфирден айтып беребиз. Буюрса. Сүйүүнү сүйө билсең сыры терең, сүйүүдөн жаралаткен адам деген, адамдык касиетиңди сактайм десең, эч качан ойнолбогон сүйүү менен, эгерде бирөөнү сүйсөң, сүйөрүңдү жакшы айт, бетине айт, ачык айт. Эгерде сүйбөсөң, адамдын убактын алба. Туура айтат. Мен эмне атайын, даярдан эле келген окшойт э, уруш салды мен. Атак жаман оюн деле жок. Мени кетип чыгалы. Өлө жинин кетип көкүрөктө араң турган жүрөктү кимдир бирөө назар салып жүдөттү. Көкүрөгүмдө болгон нерселерди сактай албай, чыдай албай, кызыктуу нерселер менен силер менен бөлүшкүм келип турат. Иш сапар менен Кытайга барып келдим. Бирок мурунда барып жүрчүмүн. Бул учурда өзүмө өзүм таң калып атам. Кандай бат барып келгениме, иштеримди аябай бат бүтүрүп, мээримге келишке аябай аракет кылдым. Саламатсыздарбы? Мен дагы саламат экен, Кытайдан келгечекти күттүм. Жумушуну ар дайым туура түшүнөм, жолдо жүрөт дайыма. Достор, билесизби, баягы өткөнкү жумада бир мырзаны чайга чакырайын дегем. Ал деген пранк болчу. Ушундай тамашалар аябай жүдөтөт да. Канчалаган эмнеде катышчылар үмүттөнүп алды эле. Мен дагы үмүттөнгөндөрдүн катарында болчумун. Ошол эмне дейсиз? Тамаша деле жакшы нерсе, кээде күлүп тамашалап туруш керек. Жакшы болду. Мага мурдагы эфирде талапкер келгенде баары менден кутулдук деп сүйүнгөн. Бирок мен кетпей калдым. Акыркы күндөрү талапкерлер келип атат, кетип атат. Менин талапкерим жок да. Анан талапкерим эгерде көрүп жатсаң, менин талаптарыма туура келсең, коркпой эле кел. Мотивациядан сага берип коеюн. Сени күтөм. Таргиза, мындай дебейсиңби? Көбү күтсө махабатын жаз күнүндө, сен келчи ноябрдын суук түнүндө деп. Айри.